Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Kia Rio, жылы 2021, объему 1.6, автомат коробка. Машинанын комплектациясы максимальный, өзүңөр көрүп атасыңар. Өткөндө да чыгардык эле бир ушундай комплектациядагы машинаны, 2 күндө эле сатылып кетти. Бул машинаны көргүлө, 16 куюлма дискада, бесключевой доступ, баардык функциялары бар. Мындан өйдө комплектация жок Риодо. Единственный минусу мына могу жерин уруп алган дейт, бир аз трещина болуп калган дейт, а так калган жактары идеальный, таза, историясында ДТП жок. Страховка ушул жылдын декабрь айына чейин экен, с ограничением, өзүңөр коштуруп аласыңар дейт. ИПга акча төлөбөйм дейт, ИПда тура берсе болот дейт. Машина өтө жакшы состоянияда экен. Ойлоп атам, бул сразу эле кетет болуш керек депчи. Мына уже өтүп баратып, тиги жактан инибиз келип калып, хозяини менен сүйлөшүп атат. Бир аз акчам жетпей атты эле, күтүп бересиңби деп. Ошон үчүн шашылыш сатылып кетиши мүмкүн. Тезирээк чалып алып калгыла, машина жакшы сатылып атат. Полный электропакет. Эгерде Kia Rioго кызыгып, Соляристи кызыгып айдап жүргөн адамдар сразу эле билет комплектацияларын. Старт стоп, полный электропакет. Могу жактарында вставкалары хромированный, могу жеринде цветной, могу немесичи, монитору полностью көргөзүп турат. Мына көрүп атасыңар могу кнопканы. Мына монтип оталат кнопка менен. Могу жагында немеси бар экен, видеорегистратор. Ич салонду да тарткан, анан эшик немени да тартканчы, жолду да тарткан. Бул жакта кондиционер, подогрев сиденья, подогрев руль, бул жакта парктрониктин кнопкасы, автомат коробка. Өзүнүн сиденьясы кожаный болот мунукучу. Өзүнүн подлокотниги бар, өзүнүн сиденьясынан да тышына моундай чехол кийгизип коюптур. Задний подогреви болот, арт жакта USBси бар, подголовниктери бар, эва ковриктер салыныптыр. Аккуратный, жакшы состоянияда машина. Көрүп, жакшы алып калыңыздар. Баасы 1 570 000 деп атат, дагы сүйлөшсөңөр болот. Торг у капота дейт. Эч кандай минустары жок бул машина. Состояние нового авто десе болот. Ошондой, достор, видеонун описаниясындагы номерге чалып сүйлөшсөңөр болот. Эгерде машинаңарды видеого тарттырып, рекламага чыгарам десеңер, биздин директ боюнча келе берсеңер болот. Мына, Путевой проезд, 52. Күндүз ушул жерде болобуз, обедтен кийин ушул жерге келип, машинаңарды тарттырып берсеңер болот. Видеого лайк басып, комментарий калтырып койгула, бул видео менен бөлүшүп койгула. Эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Ошо кимге жакса, сүйлөшүп алып кетет. Анан жакпагандар жаза берсеңиздер болот комментарий, каалаган нерсеңиздерди жаза бериңиздер комментарийге. Канча көп комментарий болсо, видео ошончо көп просмотр болуп, ошончо көп рекомендация болот. Ассалому алейкум, аман эсен болуңуздар. Келе жаткан Рамазан айында аман эсен өткөзүп алалы, достор.